Жалал-Абад шаарында курулуп жаткан мамлекеттик ипотекалык компаниясынын батирлеринин алгачкысы декабр айында пайдаланууга берилет. Асман Резиденс 1 курулуш комплекси 75% бүттү. 7 блоктон турган 9 кабаттуу үйдүн ар биринде лифт орнотулган. Асман 1 бизде турган жай комплексибизде квартиралар азыр бүткөн убагы ошол. Негизи биз Асман 1 комплексибизде турган жай декабр айына биз өзүбүз пландап атабыз. Буюрса колдон келишинче аракеттер иштери кетип атат. Анан бизде дагы азыр толук бүткөн иштерди айтып кетсем, бизде крыша жабуу иштери толук бүттү. Азыр данный азыркы учурда отделка иштери кетип атат ичинде. Биз азыр Сузак районундагы Асман Резиденс 5 курулуш аянтчасында турабыз. Бул жерде 9 блоктон турган 240 батирлүү турак жайдын курулушу бүткөрүлдү. Буйруса 2 айдан кийин пайдаланууга берилери мерчимделип турат. Бул албетте өз кезегинде Сузак районунун жана Жалал-Абад шаарынын тургундарынын, ошондой эле мамлекеттик кызматта иштеген кызматкерлердин турак жайга болгон муктаждыгын чечет. Сузак районунда 2 даректе, Сузак районунун борборунда жана Ленин айылында көп кабаттуу үйдүн курулушу кызуу жүрүүдө. Райондун борборундагы 5 кабаттуу 243 батирден турган курулуш комплекси да декабр айында пайдаланууга берилери мерчимделген. 5 квартирадан турган, 12 блоктон турган 24 падерден турган домдор салынып атат. Общий азыр иш где-то 50%ден өтүп калды. Азыр монолит 8-нче этаждын перекрытиясы коюлуп атат. Кирпичный кладка иштерибиз 5-нче этажга жетип калды. Общий бул жерде бизде кирпич кладкасында 200-дөй жумушчу аракеттенет. Жалаң өзүнүн ушул тургундар. Аябай сапаттуу, заманбап, бүгүнкү күндө күлүштү ачып батирди кирип эле жашай бере турган даражада, даже бир кис алып бизде каскылабай турган же болсо оңдобой турган курулушка даяр кирип жашай турган кылып берген атабыз. Газ кирет, электрический плиткасы кирет, жуунган ванналарды көрдүңөр, патологуна чейин кафилдеп, азыркы Асман резиденциянын бүт курулуш президенттин талабына ылайык жасап жатабыз. Жалал-Абад шаарындагы Гагарин жана Жеңи жок көчөсүндөгү курулуш комплекстери 2025 жана 2026 жылда пайдаланууга берилет. Курулушта сапат маселеси башкы орунда. Сейсмикалык талапка ылайык жер кыртышына карап адистер тыкыр иштеп чыгышкан. Натыйжада Сузак районунда 5 кабаттуу, Жалал-Абад шаарында 18 кабаттуу курулушка чейин мүмкүн. Айтмакчы, шаарда 15 жана 18 кабаттуу турак жай үчүн алгачкы пайдубалы түптөлүүдө. Бардыгы бул жерде 5 чоң бригада иштеп жатышат. 2-чи, 3-чү этаждан чейин жетип калды кирпич. Дубалдардын урулмайы, ал эми дагы 1-2 блогубуз бирден этажды курса уже 9-чу этажга чыгып калабыз. Бул жерде ушу биз турган аянтчада детский площадкасы болот. Ар бир ушул жерде курулуп аткан үйдүн түгүндө парковкасы бар, унаа коюучу. Жалал-Абад шаарында 2025-2026 жылда 10 миң батирдин курулушу бүткөрүлүп, калкка пайдаланууга берилет. Алгачкы Асман Резиденс 1 курулуш комплексинде 639 батир декабр айында муктаждарга тапшырылат. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Жалал-Абад облусунан.